Эң жогору көрсөтөйүнбү кайсы? Мына ушул Реал Парк деген. Мурда Лидер, Эмир болчу. Доллар 87 сом 50 тыйын, евро 102 сом 20 тыйын, рубль 1 171. Түрк лирасы 2 сом 05 тыйын. Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу курс валют көрөрмандары, YouTube көрүүчүлөр, саламатсыздарбы? 13 май 2026 жыл, Бишкек шаарынан курс валюталар менен таанышып алыңыздар. Биз менен болуп, каналды колдоп, баягыдай эле тырс тырс лайктардан басып көрүп туруңуздар. Башка бир туугандарга бөлүшкөндү унутпаңыздар. Туугандар, ичинде киши дагы көп. Рубль 1.17 тыйын болду алуу. Доллар 87 сом 50 тыйын, евро 102 сом 20 тыйын. Көрүңүздөр. Бул обменка дагы ушундай. 1.17, доллар 87 сом 50 тыйын, евро 102 сом 50 тыйын. Лира 2 сом. Айыл банк, Айыл банкта доллар 87 сом 30 тыйын, евро 102 сом 30 тыйын, рубль 1.15 тыйын, сатуу 1.19 тыйын. Айыл банк. Интерде доллар 87 сом 50 тыйын, евро 102 сом 40 тыйын, рубль 1.17 тыйын, сатуу 1.18 тыйын. 1000 рубльңуз 1170 сом. МИК KG: доллар 87 сом 45 тыйын, евро 102 сом 60 тыйын, рубль 1.17 тыйын, сатуу 1.18 тыйын. Достор, эң жогору көрсөтөйүнбү кайсы? Мына ушул Реал Парк деген. Мурда Лидер, Эмир болчу. Доллар 87 сом 50 тыйын, евро 102 сом 20 тыйын, рубль 1 171. Түрк лирасы 2 сом 05 тыйын. Бул жер кайсыл жерде деп сурасаңыздар, мен азыр көрсөтөйүн. Мынакей, бул Абдырахманов көчөсү менен Москва көчөсүнүн кесилишинде, күн чыгыш жагында турат. Бул жерде МИК KG бар, Экспо Мани бар, Экспо Мани ылдый экен. 1.16,5 боюнча. Анан ушул обменка бар. Достор. Бакай банк: доллар 87 сом 30 тыйын, евро 102 сом 10 тыйын, рубль 1.15 тыйын, сатуу 1.19 тыйын, тенге 0.18 тыйын, юань 12 сом 40 тыйын, дирхам 23 сом 40 тыйын. Бакай банк. Мына ушундай, достор. Эртең менен тартканбыз мына бул бетти. Бул жагын тарттык бүгүн, азыр көтөрүлүп калдык, туугандар. Биз менен болуңуздар, башка бир туугандарга бөлүшкөндү унутпаңыздар. Тапканыңыздарга береке берсин, аба ырайы өтө сонун, маанайыңыздар дагы сонун болсун. Биз кызматтабыз. Каналга катталып көрүңүздөр.